Улуттук курамабыздын Афганистанга каршы болгон беттешине коюлган баалар. Беттеш башында улуттук курам тактикасы 4-3-3 болсо, беттештин экинчи бөлүгүндө 3-4-1-2 өзгөргөн. Анда кеп башында болсун. Эржан Токотаев 99 мүнөт. Дарбазачыбыздын дарбазасына бир да тамай сок узатылган жок. Топту оюнга кошууда эч бир катышуучу кетирбестен талаа оюнчуларына узакка узатылган соккулар менен топту жеткизип берип жатты. Токотаевдин дарбазасын таза сактаган Эскалу менен ага 6 деген баа бердик. Кайрат Жыргалбек уулу 99 мүнөт. Мезгил менен Кайрат оң канаттан чабуулга кошулуп жатты. Башка тараптан алып караганда ага топ көп учурда жетпей жатты. Көп кооптуу чабуулдар Кайрат тараптан жүргүзүлдү. Айып айынча жеткирип берген пастар тактагы Тарексте болуп жатты. Жана ошондой эле ага берилген баабыз 7.15 болду. Христиан Браузман 99 мүнөт. Азыркы учурга чейинки Христиан өз курамасы үчүн өткөрөн эң мыкты оюну десек болот. Максималдуу түрдө коопсуздукту камсыздады. Топту тартып алууда, үстүнкү кабатта оюнда курамалаштарынын катачылыктарын жабуу менен коопсуздукту сактап турду. Жана ошондой эле ага берилген баабыз 8.15. Тамирлан Козубаев 67 мүнөт. Тамирлан биринчи таймда жакшы ойноду. Орто жана чабуулдагы оюнчуларга вертикалдуу жеткирип берүүлөрдү жасады. Каршылаштардын чабуулдарын мизин кайтарды, бирок 55 мүнөттөн тарта жөнөкөй учурларда катачылык кетип жатты. Мунун аркасынан бизге көптөгөн кооптуу учурларды алып келмек. Ошол себептен Штефан Таркович экинчи таймдын орто ченинде оюнчуну алмаштырды. Темирланга берилген баа 5.15. Бекжан Сагынбаев 47 мүнөт. Учур менен Молдо Жунусов менен сол канатта чабуулга аралашып жатты. Ошол эле учурда пайдасы жеткирип берүүлөр болуп турду. Сол канат биздин курамада эң күчтүү деп айта албайбыз, бирок Бекжан катандаштык жарата алган оюнчу азыркы учурда биздин болбосо керек. Экинчи таймдын башында алмаштырылган. Берилген баабыз 6.15. Адилжан Абдрахманов 90 мүнөт. Адилжан биздин курамага чаң соргуч катарында өтө пайдалуу оюнчу. Эки канаттан тең коопсуздукту камсыздап, өз бутун албастан топту толугу менен тартып алат. Топ менен татаал жолдорду издебейт жана жөнөкөй оюн ойнойт. Топту өз командасына тартып алып жана жакынкы өнөктөшкө пас берүү. Жалпысынан жакшы оюн жана берилген баабыз 8. Фархат Мусабеков 67 мүнөт. Фархаттан албетте жакшы оюндарды күтөбүз. Бул сыяктуу начар оюну боло элек, бирок ошол эле учурда жакшы учурлар байкалган жок. Булардын баары каршылаштын ортоңку бөлүктө жарым коргоочулар менен толтурулганына байланыштуу. Бирок оюнга темп берип, топту жылдырып, креативдүү чечимдерди кабыл алат. Мүмкүн кийинки оюндарда экинчи таймдын орто ченин алмаштыруу жана ага берилген баабыз 6. Эрбол Атабаев 88 мүнөт. Качан Эрбол топту алганда ал топту жоготпойт деген ишеним келет. Өзүнө мардондо болгон агрессияны жана качылыкты алса дагы өз оюну көтөрөт. Жалпысынан штаттык стандарттык учурларды аткарып жеткирип берүүлөр жасаган курамдын башкы оюнчу. Жана ошондой эле ага берилген баабыз 7.15. Алидар Молдожунусов 47 мүнөт. Элдер топсу активдүү жакшы кыймылдайт, бирок топ менен болгондо ага өзүнүн канатта болгон кооптуу жолду жаратуу жетишпейт. Биринчи 10 мүнөттүктө кайра жеткизип берген топту дарбаза багытынан учуру гана болбосо оюнда өзүн көрсөтө алган жок. Жана ага берилген баабыз 6. Жумашев Атай 88 мүнөт. Атайдын оюнду өзүнө алууда кичине ишендүүлүк жетишпегендиги байкалды. Чабуулда пайдалуу аракеттери болду. Биринчи таймда оң канатта, экинчи таймда сол канатта оюн жүргүздү. Жана ага берилген баабыз 6.15. Мырзаев Мирлан 99 мүнөт. Азыркы учурга чейин Мирлан старттык курамда чыгып келет. Себеби орун алмаштырууга татыктуу оюнчу жок. Мурдагыдай эле физикалык жактан күчтүү, ылдамдыгы бар. Көп учурда топту алары менен курамалаштардан оюнга аралашуу аракетин байкаган жок. 30 метрден кооп тайып сокку жана жеңиш алып келген голго болгон ассист. Команда Мирландай автотеттүү лидерлик сапаты бар оюнчуга муктаж. Жана ошондой эле ага берилген баабыз 7.15. Сүйүнбек Мамыралиев 52 мүнөт. Оюнду экинчи бөлүмдө оюнга чыкты жана ката кетирбестен оюн көрсөттү. Өзүнүн зонасында болуу менен бирге мезгил менен чабуулга аралаштырды. Жана ага берилген баабыз 6.15. Антон Землянухин 52 мүнөт. Креативдүүлүк, бирге бир чыгуулар. Антон чынында эле башка курамага келе алмак, эгерде кайшылар төптөпкөн тобу дарбазанын маңысына тийип кетпегенде. Кап 25 жашта эмес, анын аскерген физикасы бул сымал толук оюн көрсөтүүгө жетишсиз. Анын аскерген соң канатта коргоочуга эки киши ордуна иштөөсү керек болот. Берилген баа 7. Ахматов Айзар 32 мүнөт. Айзарды старттык курамда көрөбүз го деп болжолдогом. Эң мыкты биринчи пас, коргоочу үчүн техникалык жана физикалык жактан күчтүү оюнчу. Жалпысынан бурчтан көтөрүп берүүлөрдө кооптуу оюн көрсөтүп жатты. Жана Айзарга берилген баабыз 7. Турсунали Рустамов 32 мүнөт. Турсунали сезон ичинде өзүн жакшы формага келтирип алганы көрүнүп турду. Жана ишенимдүү түрдө улуттук курамага чакырылды. Чабуулга активдүүлүк кошуп турду. Жана ага берилген баабыз 6.15. Бактияр Дүйшөбеков 10 мүнөт. Оюндун активдүүлүгү басаңдап калганда оюн талаасына чыккандыктан оюнуна баа берүү мүмкүн эмес. Ошентсе да оюну толугу менен каршылаштардын жарым талаасында өткөрдү.
Энис Батырканов 10 минут. Энис үчүнчү эле баштабыз. Экинчи чабуулчу катарында оюн талаасына чыгып, гол киргизген эпизодду аяна чейин жеткирди. Функционал жактан пайдалуу оюнчу өзүн керек экенин билгизди. Киргизген голчу да гол топко тийгенин өзү баса белгилеп айткан. Стефан Таркович башкы матчтарыбыздын дебюттук оюнун критикалык жактан баалабайды. Стартык курамга сөз жок. Ошол эле учурда алмаштырууга дагы алмашууга чыккан оюнчу гол киргизди. Албетте, оюн кол жана чабуулдар менен эсте калбаса да, оюнчуларда характер бар экенин биз билдик. Матчтырууга берилген баа 7. Кийинки чыгарылса кайсы оюнду анализдеп берүү керек болсо, комментарийге жазып кал.